Карабалта Бишкек чоң жолдун жээгинен таза 9 сотук жер аянтында жайгашкан 4 бөлмөлүү үйү менен шашылыш түрдө сатууга чыкты тууганда. Бул жер кайсыл жерде десеңиздер, Бишкек тараптан келе жатканда Беловодскийди билесиздер. Беловодскийден өткөндөн кийин Петровка айылы болуп калат. Петровка айылы, Центральный көчө 198-дарек туугандар. Жүрүңүздөр, бир катар сиздерге көрсөтөйлү. Ушул бул жерде азыркы учурда суу свети тартылып келинген, анан бул тарабында бала бакчасы, бул тарабында мектеби деле жакын жайгашкан туугандар. Мектепке, бала бакчага балдарды жөө эле алып барып келсеңиздер болот. Биринчи линияда ушул чоң жолдун жээгинде жайгашкан. Көрдүңүздөр, Центральный көчөсү 198-дарек туугандар. Дарбаза калиткасы орнотулган. Андан ары мындан киргенде эле бул тарабында өзүнчө бир навеси турат, бул тарабында дагы бир навеси. Бул жагыны көмүркана, отункана катары колдонсоңуздар болот. Андан ары бул жак жагында ошол жем, ушундай малга керектүү жемдерди ушул жерде кармасаңыздар болот туугандар. Бул жагында 4 бөлмөлүү үйү, андан ары бул тарабында ошол биогумусу дагы бар экен, сөөл жылан жанагы жерге колдоно турган. Анан үйүнүн артында дагы сарайы, анан клубникалар, малиналары бар экен. Алардан бир катар көрсөтөбүз туугандар. Үйдүн ичин бир катар сиздерге көрсөтөйлү, андан ары сырткы курулуштарын дагы көрсөтөбүз. Бул жер кире бериш жайы туугандар. Морозильниги турат, кухонный мебелдери, раковинасы, анан топкасы деле ушул жерде көмүр менен жылытасыздар. Көмүр менен жылыйт үй, жалпысынан отопление, жылытуу системасы. Бул жер болсо ушул чакан болгон бөлмө, чай иче турган стол стулдары, холодильниги, духовкасы, анан бул тарап болсо дагы бир детский бөлмө туугандар. Мынакей, жылытуу батарейкасы орнотулган, терезелери коюлган. Эми жери кенен туугандар, 9 сотук. Анан чоң үй салам десеңиздер дагы кенен бош орундуктары бар. Андан ары кирме чыкма болгон 2 бөлмө туугандар. Бул жагында 2 терезеси, 2 жылытуу батарейкасы, жалпысынан үйдүн потолоктору бийик. Бул жактары болсо дагы бир чакан бөлмө туугандар. Кийим сала турган шкафтары, 1 кишилик диваны, жылытуу батарейкасы орнотулган, 1 терезеси бар туугандар. Жалпы үйдүн полдору жыгачтан туугандар. Анан сырткы курулуштарын дагы бир катар сиздерге көрсөтөйлү. Суу свети бар экен. Азыркы учурда бир чакан шипаңчаны жасап алып 4-5 койду карап багат экен туугандар. Кааласаңыздар негизи бир чоңураак сарай салып алып, ушул жерде малды карасаңыздар дагы болот экен туугандар. Мынакей үйүнүн арт тарабы, жан тарабы. Бул жагында дагы чакан болгон кошумча склаты, анан бул тарабы болсо ушул банясы экен туугандар. Андан ары Т бурчта сырткы ажатканасы жайгашкан, анан бул тарабында бир жаңгак бактарагы, алма бактарагы, андан ары бул тарабы ошол жанагы малина туугандар. Көрдүңүздөр, мөмөгө кирген бардыгы стойкаларды отургузуп, зым менен тартып тургузуп коюптур. Кааласаңыздар ушул малина карап дагы ушул жерде бизнес кылсаңыздар болот туугандар. Андан ары бул жак тарабында жанагы айткан шипаңчасы, кааласаңыздар ушул жерге бир чоң сарай салып туруп, мал кармасаңыздар дагы болот. Азыркы учурда бир 3-4 койду багат экен туугандар. Бул тарабында чөптү тизип коюптур. Ушул жерге дагы бир чоң сарай салсаңыздар болот. Андан ары бул жак жагында жанагы айткан ушул биогумус, жерге керектелүүчү азык. Кааласаңыздар ушуну деле сиздерге таштап кетет туугандар. Анан бул чоң трасса жолдун жээги болгон үчүн кошумча бизнестерди кылсаңыздар дагы болот. Же болбосо бир бизнес имарат курсаңыздар дагы жери кенен 9 сотук туугандар. Баасы $45,000 сүйлөшүү жолдору бар. Эсин номер опцияда турат, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Сиздер менен тез кабар болду. Лайктан басып, комментарийден жазып, дос тууган группаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум.